Бул азыр мен иштеп аткан башенный крандын кабинасы. Урматтуу мекендештер, бул мен иштеген башенный крандын кабинасы. Бул жакта джойстик, ал жакта дагы джойстик. Ушундай отуруп алып башкара бересиздер, урматтуу мекендештер. Бул жерде мына прибор безопасности: канча тонна, канча метр, полный канча шамал болуп атат, полный көрсөтөт. Урматтуу мекендештер, бул жакта эсе туалетибиз бар. Мекендештер, туалетти көрдүңүздөр. Туалет бар эмес, туалет монтажда коюп койдум, иш бүттү, мекендештер. Миржалал ака бул жерде турат, мен болсо акырын түшө беремин. Крандын лестницалары ушундай, башка карап түшүп кетебиз, мекендештер. Мен крандан түшүп алдым. Ушу мен иштеген кран, ТДК, 8 тонналык. Бүгүн акыркы күнүм болгону үчүн кранга чыгып түшкөн перчаткини таштайбыз. Тебем деп тебе албадым, перчатки калды. Азыр сиздерге айткан Миржалал акадан кранды үйрөтөбү, канчадан үйрөтөт, ушуларды сурап сиздерге айтабыз. Анда эмесе каналдан алысташпаңыз. Эң көп видеону эме алтам. Ассалам алейкум, кандайсыз, ака? Сизди алып атам да. Ассалам алейкум. Ооба, кран айдашты үйрөтөсүзбү деп суроолор берип атат да ютубта. Кимге үйрөтүш керек? Любойго үйрөтөм. Канчадан? 30 000ден айына. Жок, серьезно, канчадан үйрөтөсүз? Бул иш баардыгыбыздан калат, менден дагы, сенден дагы калат. Эгер нижнийде болсо, келсе үйрөтүп коем, бекер эле, соопчулукка. Болду. Мына, урматтуу мекендештер, бекерге үйрөтөт деп мен сиздерге айтып түштүм. Бекерге үйрөтүп коет. Канча күндө? Өзүнө карайт. Өзү бир жумада үйрөнүп кетсе жакшы. Кээ биркилер бир айда үйрөнөт, 2 айда үйрөнөт, жүрсө жүрө берет бир жылдап. Кызыгуусу болсо, тез эле үйрөнүп кетет. Урматтуу мекендештер, эгерде сиздерге үйрөнөм десеңиздер, эгер Нижний Новгороддо болсоңуздар, номерин описанияга калтырып коемун. Чалып, сүйлөшүп, ушу кранга келип үйрөнө бересиңер. Мына кран ктз, келе бергиле. Иштеген жерибиз Бордо, канатная дороганын жанында эле мектеп курулуп жатат. Ошол жерге келе бериңиздер. Ушул видеодон кийин келсе, а.